Бүгүн сиздерге эки бөлмөлүү батирди сунуштайм. Ремонту орто. Терезелер пластик. Биринчи кабат. Заводская, бешинчи дом. Эки бөлмөдөн турат. Квадрат метри 59 экен. Акчасы 65 миң доллар. Түшүп берүү жолу бар. Ипотека жолу каралган. Ремонтторду бир сыйра көрсөңүздөр болот мынакей. Сонун. Кышындасы жылуу, жайында салкын. Анан бул жагы, сол тарабы ашкана экен. Мына холодильникти алып кетем дейт. Өзү ашкана, өзү бир бөлмө экен. Мына караңыздар. Кенен. Суу, свет, газ, отопление бүт бардыгы центральный. Терезелер болсо решетка болгон. Мына Касиет рестораны мына. Мына жерде Ак Тилектин круговойу. Түз кете турган болсок, Жапалак, Ноокат, Кызыл, Баткен кетесиз. А оңго бурулсак, Ак Тилек, Дыйкан кыштак, Западныйга түшөбүз. Асан Үсөндүн жанынан эле кирип келесиздер. Негизи ашканасы кенен. Бул жагы өзү бир бөлмө экен да. Ошол үчүн 59 квадрат метр. Жуунуп таранчы бөлмө менен ажаткана экөө эки башка. Бул жагы жуунуп таранчы бөлмө. Айлана тегереги кафелденген, ысык суу, муздак суу бар, күзгүлөр коюлган, аристон коюлган, бүт бардыгы жакшы. А бул жагы болсо ажаткана. Ажаткана менен жуунуп таранчы бөлмө экөө эки башка. Сырткы эшик темир эшик, бронь эшик. Бул жагы уктоочу бөлмө. Мына Заводская 5, 59 квадрат метр, ипотека жолу бар, одобрение алгандар часаңыздар болот. Акчасы 65 миң доллар, түшүп берүү жолу бар. Сырткы эшик темир эшик, бронь эшик. Анан могул жагында киргенде эле бут кийимдерди мына жерге илсеңиз болот, кийимдерди илсеңиз болот. Анан ичине кошумча дагы майда чүйдө салганга кенен места бар. Бөлүшүп койсоңуздар болот. Алам деген ага досторго. Баасы негизи салыштырмалуу жөнөкөй коюлду. Сизге буйрусун, сизге насип кылсын. Негизгиси ажаткана менен душ экөө эки башка, анан ашканада.